Аббастын хоккей ойногон жигиттери, силерге кайрылалы. Ошондой эле анын калыстары, ошону уюштурган уюштуруучулар, бүгүнкү келип, бул чоң жыйынга келип, жакшынакай ойноп аткан балдар, балдарды кой деп койгулачы, хоккей теппей кое тургулачы, анан шашпай тебебиз. Красавчик. Анан эми мындай, сөздүн төркүнү мындай да: бул хоккей оюну, чынын айтканда, аябай сложный оюн. «Настоящий мужчина играет хоккей» деп айтат. Силерге рахмат, жигиттер. Ошо ойлоп, бизде ошо Ат Башы өлкөмүндө, Нарын өлкөмүндө 6 ай кыш болот. Мына, естественный музду коюп ойноп атканыңар үчүн бул силерден чыгаруу. Мен былтыр, мурдагы жылда айткам, себеби условия түзүп берсе, бизге караса, анан бияка шаарга, андан башка областтык, республикалык деңгээлде ойносоңор, өсөсүңөр. Силердин өсөңөргө мен ишенем. Эми эмнени айталы, мени мактап поручение берип атпайбы. Бул жерден Жапар Садык байкеси айтып атат, эмди жылга чейин бир жыл сатсам дагы бирдемесин жасайм деди. Кол чаап койгула. Баракелде, алакан чаап коюң, меймандар. Анан бир кишини карап отура бербей, өзүңөр дагы бир иш кылышыңар керек да.